Кичине кезимде терметип чоңойткон мени ата энеге тазим, сый урмат болсун. Эми уйкусун түндө бузуп, узун түндө уктабастан кучактап эркелетип, «Уктай кой, менин балам» деп эркелетет апаң, мээримдүү эне апа. Аларга теңдеши жок жер жүзү, бүткүл аалам. Сыйлаш керек апаны, сыйлаш керек атаны. Чоңойтуп өстүргөн соң таштап кетпе сен аларды. Үмүттөрдү актагын, жашоону билгин баркын. Атаңды уят кылбай, өз намысыңды сактагын. Эне сүтүн актагын, ыйык батасын алгын. Аларга ден соолук бер, оорубасын ар дайым. Илгертеден айтылып, ата сөзү ок дешет. Назик жана эң сулуу энеге барбы теңдеш? Тең келе албайт демек байлык, бийлик экөө тең. Ата энесиз жашоо кызыгы барбы терең? Сыйлайм, урматтайм дайым ата эне кадырын. Бул жашоодо эң кымбат ата энем байлыгын. Өмүр өтүп кеткиче биз баалайлы аларды. Урмат сыйлап, өпөлөп жүрө берсин ар дайым. Урмат сыйлап, өпөлөп жүрө берсин ар дайым. Урмат сыйлап, өпөлөп жүрө берсин ар дайым. Ата эне дүйнөдө жарык күн нурундай, аларсыз жашоо болбос таптаза ак суудай. Кичине кезден бери эркелетип чоңойтуп, ак сүтүн энем берген, ыйласам сооротуп. Ал эмгегин энекемди сөзсүз түрдө мен актаймын. Албетте, атакемдин сөздөрүн унутпаймын. Күндө жатар алдында жомокторунан айтып, татуу уйкуга бөлөйт кудайдан тилеп баарын. Ата эне, силерге биз болобуз карыздар. Эмгегиң эч унутпай бул дүйнөдө барында. Азыр канча балдар ата эненин баркын билбей, кээ бирлер эне атанын мээримине тойбой келет. Жашоо өтүп кеткиче ата энени сыйлайлы, дайым күлкүгө толсун жүздөрүнөн кетип кайгы. Урматтап, сыйлап калуу бул биздин милетке кирет. Ал бизге бир келет, ал бизден бир кетет. Сыйлайм, урматтайм дайым ата эне кадырын. Бул жашоодо эң кымбат ата энем байлыгын. Өмүр өтүп кеткиче биз баалайлы аларды. Урмат сыйлап, өпөлөп жүрө берсин ар дайым. Урмат сыйлап, өпөлөп жүрө берсин ар дайым.